Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кунуз Жолдубай. Бүгүн маегибиз блогер 7 жылга кесилеби Рыс Жекшеналиевдин ишинин чоо жайы деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу юрист Рыс Жекшеналиевдин адвокаты Нурбек Сыдыков. Нурбек мырза, саламатсызбы, эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздар. Нурбек мырза, кечээ 1-май райондук сотунда блогер Рыс Жекшеналиевдин Жекшеналиевге карата козголгон кылмыш иши боюнча соттук отурум кезектеги соттук отуруму болду. Иштин чоо жайына токтоло кетсеңиз, кайсы беренелер менен беренелер негизинде иш козголгон жана башында бир башка берене менен иш козголуп, кийин алмашылдыбы, кандай болду, ушул жагын түшүндүрүп кененирээк токтоло кетсеңиз. Эң башкысы бүгүнкү күндө 278-ci берене менен башкача айтканда массалык баш алмандык чакыруу беренеси менен айыпталууда. Рыс Жекшеналиев дагы бир берене, бул бийликти күч менен басып алуу чакырыктар болгон деген 327-ci берене менен иш козголуп, ушул айыпталып жаткан кези, анан азыркы убакта ушул прокурор, мамлекеттик айыптоочу иштин жыйынтыгы менен 7 жыл эркинен ажыратуу жазасын суранды. Ушул мамлекеттик айыптоочу ушул блогерди жана 7 жылга эркинен ажыратууну суранды деп атпайбызбы? Өткөндө 6 жыл сурап жатышты эле да, анан эмне болуп 1 жыл кошулуп калды? Себеби эмнеде болуп атат? Юридикалык негизи эмнеде? Биз билбейбиз, ушул акыркы сөзүндө ушул 7 жыл суранды. Ал эми бул мамлекеттик айыптоочунун өзүнүн баягы укугуна пайдаланып, укугу менен пайдаланып ушул өтө бир оор жазаны суранды. Азырынча эми жактоо тарап өз сөз жарыш сөзүндө өзүнүн сөздөрүн айтууда. Ушу биринчи адвокат сүйлөп бүттү, эми кийинкисинде экинчи адвокат мен сүйлөп жыйынтыктап беришим керек. Сот отурумуна лингвистикалык экспертизанын корутундусун чыгарган эксперттер дагы да келген жок ушул кезектеги отурумгачы. Анан корутундуда эмне деп айтылган жана ушул экспертиза канчалык объективдүү болгон, ушуга кененирээк токтоло кетсеңиз. Мындан апрель айында, эгер адашпасам, ушул сот процесси өзү бүткөн болчу. Бар жок материалдар изилденип, ошондо эле уже экспертизалар дайындалып, эксперттерди биз бир сыйра суракка алып, анан сот отуруму бүтүп, жарыш сөзү бүтүп, акыркы сөзү бүтүп, сот өзү кеңешүү бөлмөсүнө кетип өкүм чыгарганга, анан канча бир убакыттан кийин өкүм чыгарбастан кайтара жандандырып дагы бир ирет комплекстүү экспертиза жүргүзүш керек экен деп өз ыктыяры менен экспертизага ишти жөнөткөн болчу. Биз жактоо тарап буга макул эмес болчубуз, бирок ошентсе дагы экспертизага жөнөтүлдү. Комплекстүү лингвистикалык жана политологиялык экспертиза ошол болуп өткөн эле баягы айтылган эле сөздөргө кайтарадан мындайча айтканда повторный экспертиза болуп калды. Анан мыйзамга каршы ошол эле эксперттерге туш болуп калды да. Өзү жазык процессуалдык кодекс боюнча бир эле экспертизаны кайрадан экинчи эксперт кайроого мүмкүн эмес болчу. Бирок тилекке каршы ошол эле бизде дайым экспертиза кылып жүргөн ушул политолог деп өзүн атап экспертмин деп жүргөн, бирок сертификатка ээ болгон эмес ушул Жаңышбек уулу Азамат деген биздин улуттук илимдер академиясынын өзүнүн ишмери ошол экспертиза жүргүзүп, анан ошол эле кезде лингвистикалык экспертиза комплекстүү жүргүзүлдү деп көрсөтүлгөн. Бул
экспертизалар комплекстүү болсо дагы бири бирине карама каршы келген экспертиза болду. Ошол лингвист эксперт бул ушул айтылган сөздөрдө мындай бийликти ушу башаламандыкка чакыруу, массалык башаламандыкка чакыруулар жок экен деп көрсөттү. Бирок ага карабастан политолог эмнегидир дайыма ушул чакырыктар бар деп көрсөтүп келген да, буга чейинки башка иштери боюнча дагы и бул иш боюнча дагы ошол көрсөтүп анан өтө көп. Бул өзү процедура боюнча лингвист тапкан сөзгө анан политолог мындай баа бериш керек да, саясий өзүнүн баасын бериш керек болчу. Эми лингвист таппагандан кийин политолог табышы мындай кичине бизге өтө бир жаңылык болуп атат. Бирок бул биринчи эле ирет эмес, башка иштер боюнча да ушундай болуп атат. Анан политолог эч бир ушул жүйө келтирген эмес, жөн эле ошол жерде барбы деген сөзгө эле бар деп ойлойт. Мындай керек болсо ошол литератураны да көрсөткөн эмес да. Өзү ушул соттук экспертиза ишмердүүлүк боюнча мыйзамда так көрсөтүлгөн. Ошол корутунду сөзсүз түрдө илимий жактан так жазылып, ошол илимий дагы методикаларга таянып бир тыянак жазылыш керек деп. Ши методикага да таянган эмес, эч бир мындай бир эч нерсе менен мындай көрсөткөн эмес да, жөн эле суроого эле жооп берип койгон да. Анан бул боюнча дагы албетте бизде көп суроолор бар. Ошол балким суроолордон качып келбей койдубу деп дагы ойлоп атабыз да. А ошо процедуралык жактан алып караганда, ошо эми эксперт өзүнүн корутусун берип жатат, эми сотко келип ошо корутундусун тастыктап бериш керек да, бир күбө катары анын мынтип сот отурумуна келбей жаткандыгын эми баягы качып жатат деп түшүндүрүп атабыз. Ал эми юридикалык жактан анын жоопкерчилиги болуш керекпи, каралыш керекпи? Биз жактоо тарап дагы эмес, бул ушул айыптоочу тарап дагы, прокурор дагы ушул мажбурлап алып келүү жөнүндө токтом чыгарып берүүнү суранды соттон. Бирок сот аны ал өтүнүчтү четке кагып, ушул жазык процессуалдык кодексте мажбурлап алып келүү эксперттерди көрсөтүлбөптүр, мен андайды колдоно албайм деп да. Анан кийин биз сурандык, анда частное определение чыгарып бериңиздер, ушул мындай одоно түрдө бузуулар болгондо ушул жеке тескемесин чыгарып сот ушул уюм болобу, кайсыл бир мамлекеттик ишкана болобу, ошонун жетекчилигине ушул мыйзам бузуулар боюнча өзүнүн актысын жөнөтүүгө укуктуу. Биз ошону дагы бир ооз айттык. Эми сот өзү да карап көрүш керек. Бул эми сотту, сот процессин мыйзамдуулукту ушу сыйлап алганы да. 3 жолу 3 ирет ушул чакыртылды, сот тарабынан да чакыртылды. Ушул Ырыс Жекшеналиев өзү да барып повесткаларды алып барып келди. Мамлекеттик айыптоочу өзү да чалып жатты. Ушу эч бир мындай кенебестен ушул келип өзүнүн корутундусун мындай жактап түшүндүрүп бергенге мындай келип берген жок да. Ошо азыр көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, Ырыс Жекшеналиев былтыр ушу август айында камакка алынып, соттун чечими менен 2 ай СИЗО бирде кармалды да. Азыр ошо соттун бир архивдик тасманы көрсөк, андайын талкууну уланталы. Буюрса, сынбайбыз, силер турбасы бийик көтөрдүңөр. Акыйкатты айткан адамдардын баардыгы кымашат деп силер бекем турдуңар, бекем турдуңар, рахмат силерге. Мен баардык колдоолорду сезип көрүп окуп аттым, рахмат, жеткизип атышыптыр. Бул иштин себебин эмнеден көрүп атасыз? Сот жөн гана угунтук эме саржапар саат 5:30 указ чыгарып атты жанагы ЭН осторго, ОЖ патриоттору эме тинт болгон депчи, ал жагын деле неме кылып алып кетишти. Мен ачка отурдум 6 саат.
Су берген жок. Эч нерсе берген жок. Ачка отурдум. Бирок кармоо шарттары рахмат, жакшы, аябай сонун. Сарыш жапарып жаткан канализацияда. Мына Ырыс Жекшеналиевтин башкалар үчүн баягы сабак болсун, соцтармактарда өз оюн ачып жазсаң ушундай баягы жазага тартыласың деген майнде болгон иш деп түшүнсөк болобу? Анан негизи эле бул ишти, бул иштин саясий үмүтү өңүттөгү иш десек болобу? Бул маселе мындай, албетте ушул карап көрдүк, бир 100-дөн ашуун баракчада ушул Ырыс Жекшеналиев өзү оюн, өзүнүн пикирлерин ар кайсы аккаунттардан көрсөтүп, анын ичинде ушул кээ бирки аккаунттарда бийликти мактап, кээ бирки аккаунттарда ушул өзүнүн жеке пикирлерин көрсөтүп, анан мындай көрсөтүп жүрүптүр. Эми мен ишенем ушул бир 19 жаштагы баланын кандай бир саясий бир эме болбош керек, куугунтук болушу мүмкүн эмес. Кантсе дагы бул жаш бала чынындай бир артынан деле ээрчип бир бийликти басып алганга, же болбосо массалык башаламандыкты уюштурганга деле бир мындай жетээрлик деле, мындай чын келгенде мындай даремети дагы жок азыр. Ошон үчүн бул мындай саясатташтырбаш керек деп ойлойм бул маселени эч убакта. Анан эгерде азыр сот ушул процессти акыйкат карап, ар тараптуу карап, берилген далилдерге мындай баа бере турган болсо, ушул көрсөтүлгөн берене дагы мындай туура эмес көрсөтүлгөн да. Себеби дегенде ушул массалык башаламандыкка чакыруу боюнча берене, ушул 278 берене качан колдонуш керек? Ошол эмнеге бунун жазасы өтө оор көрсөтүлгөн? Себеби дегенде өзү массалык башаламандык болуп жаткан учурда ушул диспозициясында дагы так көрсөтүлгөн, ушул бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарына жигердүү баш ийбөө деп көрсөтүлөт да биринчи эле жери. Себеби дегенде ушул эки жак кагылышып, ошол митинг болуп, анан кагылышып туруп, анан токтогула деп мындай мыйзамдуу талап коюлгандан кийин жок, токтобойлу басып алайлы деп мындай өрттөөгө, бир нерсени бузууга, жок кылганга ушундай бир үгүттөр болуп, чакырыктар болгондо, ошон үчүн ушул статья иштей башташ керек да, квалификациясы. Ошон үчүн жазасы өтө оор көрсөтүлгөн да. Буну ошол бул биздин жазык кодекси, ошол Россия Федерациясынын жазык кодексинен келген. Ошол жакта комментарийлеринде дагы, жанагы илимий комментарийлеринде дагы ошондой көрсөтүлгөн. Башка иш боюнча дагы бизде азыр дагы практикада көрсөтүп атат, ушул берени митинг болуп, массалык башаламандык болуп жаткан учурда колдонулуш керек деп көрсөтүп чечим дагы чыккан убакыттар болду. Анан бул мындай үйдөн отуруп эле пост жазган, же болбосо постту мындай таркаткандыгы үчүн башаламандык болуп жаткан эмес учурда бул берене колдонулушу мүмкүн эмес. Өзү эле туура эмес, муну дагы биз айтып келе жатабыз. Эми мынал эртеңки процессте дагы буну баса белгилейбиз. Негиз катары иште ошо Ырыс Жекшеналиев жөн гана ошо мурдагы УКМКнын төрагасы Абдил Сегизбаевдин шайлоо убагында өнөктүгүндө айткан сөзүн эле бөлүшүп койгондугу үчүн болуп жатат да. Негиз катары Ырыс Жекшеналиев өзү эч кандай
андай чакырыктарды жазып пост жазган эмес, жөн гана бөлүшүп койгон да, туурабы? Ошондойбу? Бул жерде мындай тергөө тарабынан мындай айып коюлуп атат. Ошол посттун акыркы секундалары атайын алынып коюлган. Ал жерде ошол номер 7 деп мындай акыркы сөздөрү атайын алынып коюлган. Ошол бүгүнкү күнкүдөй кылып жазып берген, көрсөтүп берип койгон деген ушундай. Анан өзүнүн жанагы поликлиника эмблемасын көрсөтүп койгон дейт да. Анан бирок ошол эле кезде бул Ырыс Чекшеналиев кайсыл сайттан алганын, ошол новости Кыргызстана 24/7 деген сайттан алганын көрсөтүп, ошол жерден жүктөгөнүн көрсөтүп, ошол сайттын скриншотунан бери көрсөтүп, ошол жерде автордун фамилиясынан бери көрсөтүп бергенине карабастан, ушул жалгыз Ырыс Чекшеналиев суракка алынып айыпка тартылып атат да. Анан бирок ушул автору ошол калп айтпасам бир 4-5 саат турган экен ошол сайтта, ошол жактан жүктөлгөн экен, бирок алар биринчи эме кылгандар жооп тартылбай калды дагы. Анан башка күбөлөр дагы ошол эле Азаттыкты, анан Next TV'нин өкүлдөрү дагы, алар дагы бул боюнча маалымат таркаткан болчу. Анан кайсыл жактан алынды дегенде, ошол новости 24/7 деген редакциядан алганбыз деп, анан бирок ал боюнча ошол бойдон эле мындай бүдөмүк бойдон калып калды да. Анан бир эле бул эпизод эмес, анан башка дагы мындай көптөгөн баягы сөздөрдү экспертизага жөнөтүп, анан ошол экспертизанын баягы жалпы мындай неме кылып көрсөтүү, анын ичинде өзүнүн эле посттору эмес, бирөөлөрдүн комментарийлерин ага постко неме кылган. Анан албетте баягы лингвист же болбосо башка эксперттер ушул материалдарда деп көрсөтүп коет экен, мындай чакырыктар бар деп. Анан сот процессине келип кайсыл материалдарда, комментарийдеби же посттун өзүндөбү десек, жок, посттун өзүндө мындай чакырыктар жок, буга комментарийлер. А комментарийлерге ошо Ырыс Чекшеналиев автор эмес болуп чыкты да, бул автор эмес экен деп. Анан азыркы күндө ошондой тастыкталып калды. А комментарий берген адамдар дагы жоопко тартылган жок. Демек Ырыс Чекшеналиевке болгон бул куугунтук деп түшүнсөк болот экен да. Деги юрист катары Нурбек мырза, ошол соц тармактардын колдонуучуларына кандай кеңеш берет элеңиз? Өзүн ошо коопсуздугу үчүн кандай алып жүрүш керек өзүн? Кандай постторду кандай мааниде жазыш керек? Баягы эми баардыгы эле юридикалык жактан мындайча айтканда сабаттуу эмес да. Ошого кеп кеңешиңизди берип кетсеңиз. Ушундай эмеге кабылып калбаш үчүн. Сөзсүз түрдө баягы мыйзамдуу чакырыктар менен мыйзамсыз чакырыктарды мындай айырмалай билиш керек. Анан мындай сөз эркиндигин мындай туура да билишибиз керек. Албетте бул ар бирибиздин укугубуз, бирок бул мындай абсолюттук укук эмес. Карап кандайдыр бир айтылган сөздөргө, сүйлөмдөргө, постторго же болбосо аны лайк кылып койгон үчүн дагы таратып коюу боюнча дагы мындай жоопкерчилик болуп калышы мүмкүн деген түшүнүк болуш керек. Ошондуктан мындай дайым мыйзамдуулукка, мыйзамдуу гана чакырыктар болушу мүмкүн. Эгерде мыйзамсыз мындай туура эмес сөздөр болсо, албетте бир жарандар жоопкерчиликке тартылып калышы мүмкүн. Бул сөзсүз түрдө ушул мектеп учурунан баштап, болбосо ушул университеттеби медиа сабаттуулукту өркүндөтүш керек. Бул башка өлкөлөрдө аябай
дай өркүндөгөн жада калса ушу дезинформацияны да аныктаганга чейин үйрөткөн сабактар бар экен. Ошону өркүндөтүш керек. Азыр бизде эч бир бул боюнча иш жүргүзүлбөйт экен. Бир гана ушу журналисттер менен гана иш айрым бир уюмдар жүргүзөт, бирок мындай жарандар менен мындай иш алып барылган жок да. Ушул ишти өтө бир кылдат жүргүзүш керек. Эгерде мындай баарын жоопкерчиликке тартып, баарын камап, мындай бир күчтүү мыйзамдарды колдонуу дагы бул да туура эмес. Себеби дегенде муну да түшүнүш керек, мындай бир учурда эле адамдарга мындай интернет пайда болуп, мүмкүнчүлүк пайда болуп, өзүнүн баягы айтканын, билгенин сүйлөгөнгө мүмкүнчүлүк болуп калды. Бирок ага мындай бир эч ким үйрөтүп, кандай сүйлөш керек, эмне мыйзамдуу, эмне мыйзамдуу эмес, сиз айткандай баары эле мындай сабаттуу эмес, анан баарын эле өтө бир оор жоопкерчиликке тартуу дагы бул дагы балким аша чапкан болуп калышы мүмкүн. Ушу сизде азыр маалымат барбы? Сиз азыр ушул соц тармактарда өз оюн ачык жазган, билдирген жарандар, активдүү блогерлер, журналисттер, статистикага таянсак, акыркы жылдары канча иш азыр ушу козголуп, канча иш сотто, канча адам азыр СИЗОдо отурат деген маалыматтар барбы? Менде мындай так маалымат жок экен. Акыркы бирок учурларда көп бизге кайрылган дагы ушу адвокаттарга көп болуп жатат. Анан ал жерде ушул Facebook тармагында, Instagram тармагында ушул колдонуп бир өткөндө ушул бирөөнүн постуна мындай лайк басып койгон экен, ошого дагы жоопкерчиликке тартылып атат. Анан бул дагы баягы экстремисттик материалдарды таркатууга кирип калат. Себеби дегенде лайк басканда башка бирөө менен да бөлүшкөн болуп калат экен. Формалдуу түрдө бул дагы кылмыш жоопкерчилигине мындай тартканга мүмкүнчүлүк болуп калат. Өзү жазган эмес, өзү даярдаган эмес, өзү так түшүнбөйт, ушул адашпасам башка тилдеби, ушундай да. Анан бирок ушул лайк басып койгон үчүн жоопкерчиликке тартылат. Анан экстремисттик ошол же болбосо көбү билбейт экен террористтик бир уюмдун желегин илип коюп, же болбосо жанагындай свастиканы коюп коюу дагы бул дагы ошол мыйзамдуу эмес дагы, анан жоопкерчиликке бул үчүн да тартылып калышы мүмкүн. Ошону да этияттык менен караш керек. Азыр анан ушул бизге кайрылгандардын да арасында көпчүлүк ушул айрым бир диндерге, дин өкүлдөрүнө ушул бир пикирлерин айтып, же болбосо Кудайга баягы акарат көрсөткөн учурлар болуп, анан ошолорду дагы мындай жоопкерчиликке тартып атат. Бул дагы өтө бир көйгөйлүү маселе. Муну дагы мындай бул маселеге дагы өтө этияттык мамиле кылыш керек. Анан ушул өзү эле 330 берене, бул кастыкты козутуу деген берене, ал өзү дагы мындай ушул мындай орусча айтканда несовершенно, анан бир мындай кандайдыр бир карама каршылыкты көрсөтүп койсо эле бир жоопкерчиликке да тартылып кала тургандай көрсөтүлүп калган. Ошон үчүн дагы бул боюнча да этияттык мамиле жасак. Бул эми жалпыга маалымдоо каражаттарына айрылып келсек, жакында Кактус медиа басылмасын жана ошо журналист Диля Юсупованы сот Вечерний Бишкек жабык акционердик коомуна 600 000 сом компенсация төлөөгө милдеттендирди. Анан сиз баягы сотко катышкан жактоочу катары моралдык зыян
келтирилди деген негиз менен басманы доого чогулуу мыйзамсыз, анан юридикалык жак моралдык зыян тартышы мүмкүн эмес деп айтып атасыз да, анан кененирээк түшүндүрмө берип кетсеңиз ушул соттун чечими боюнча. Бул жакшы суроо болду. Мен эми мындай кыскача мындай маалымат берип кетейин. Эмне маалымат жокко чыгарылды, анан кайсыл маалыматты ушул төгүндөө боюнча милдеттендирилди. Ушул Кактус медиа редакциясы мындай маалымат чыгарган. Мен баягы кыргызчасына балким кичине мындай так болбой калышы мүмкүн. 1 январь 2023 жылдан баштап газета Вечерний Бишкек чыкпай калат экен. 49 жыл чыккан буга чейин. Акыркысы ушул жумада, ушул декабрда болот экен. Газетада ушул иштеген кишилер менен эмгек келишимдери жокко чыгарылып атат. Анан көптөгөн карыздары бар экен. Ошолор банкротко алып келген жана ошол мүлктөрү баары арестте экен деген ушундай бир маалымат жазылган болчу. Анан ушунун баарын чындыкка дал келбеген маалымат деп таанып берүүнү Вечерний Бишкек жабык акционерлик коому сотко кайрылган. Эми карап көрсөңүз ушунун баарын далилдеп бердик. Ошол финансылык өтө оор акыбалда экенин, ошол 38 миллион сом мамлекеттик бюджетке салык боюнча эле карыздары бар болгонун тастыктап бердик. Ушул мамлекеттик салык инспекциядан тийиштүү кат алдык. Анан госрегистрден ушул эки мүлк менен колдонот экен. Аларга ушул 5-6 арест коюлган, сот аткаруучулар тарабынан аресттер коюлуптур. Анан ушул өздөрү дагы ушул маалыматтарды беришти, журналисттер менен дагы эмгек келишимдери токтотулуп, ушул Вечерний Бишкек баягы соц тармактарда гана иштей турган журналисттерди алып калганын көрсөтүп беришти да. Анан бул жерде ушул сөз банкрот деген сөздү жокко чыгарылды да. Анан биз айттык, бул банкрот, адамды банкрот болуп калды деп дагы айтылат. Бул мындай кенен түшүнүүгө баасын берүү, мындай кенен түшүнүүгө банкротство менен банкротту мындай айырмаш керек. Банкрот мындай өз милдеттерин аткара албай калган, финансылык жактан милдеттерин аткара албай калган деп көрсөтүлөт. Ошол эле Ажегов, Даль, Полковый словарларда да көрсөтүлгөн деп көрсөтсөк, жок, сот аркылуу гана банкрот деп айтылганда, силер банкрот деп ушул сөздү колдоно алмаксыңар, ушуну жокко чыгардык деп бир сөз үчүн, бир сөз үчүн сүйлөм дагы эмес, ушул бир сөз үчүн ошондой 600 000 сомго моралдык зыянга жыгып атат да. Эми бул аябай бир мындайча айтканда спорный. Анан моралдык зыян бул физикалык гана, мындайча айтканда адамга гана таандык нерсе. Себеби дегенде ушул нравалык жана физикалык жактан бир кандайдыр бир залал мындай келтирилген үчүн өндүрүп берүү көрсөтүлгөн да. Ошол эле Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун пленумунда дагы 2004-жылкы, адашпасам, ошол жерде дагы возмещение морального вреда деген бар, ал жакта дагы көрсөтүлгөн. Ушул жарандык кодексте дагы көрсөтүлгөн, 16-беренеде, 1028-беренеде дагы. Ушул баарында, анан сот практикасында дагы ушул моралдык зыян эч убакта ушул юридикалык жакка өндүрүлгөн эмес да. Себеби деген бул физикалык гана адамга таандык нерсе.
Эми ага карабай ушундай соттук чечим чыкты. Соттук чечимдер конституция боюнча баарын аткарууга тийиш, бирок биз кече дагы карап чыксак ушул конституциялык дагы соттун бир чечими бар экен. Ал жерде дагы ушу январь айында чыккан экен, моралдык зыян деген эмне экенин так көрсөтүп өзүнүн ушул мотивировочный часть такой, то ошол жагында моралдык зыян ушул адамдарга гана таандык деп түшүнүк берип жатат. Анын дагы баягы жаңы жагдайды кайтадан көрсөтүлүп ушул азыр кактус медиа редакциясы ушуга да аракет кылып аткан убактысы. Кыскача айтканда ошо кепти барып жана банкрот деген сөзгө келип кептеле атпайбы? Бул аракеттерди кактус медиа басылмасын өзүн банкротко учуратуу аракети деп сыпаттасак болобу? Эми Эми 600 000 эми бул редакция үчүн көңүлсүңдөр. Башында 50 миллион сом суралган. 50 миллион суралган башында. 50 миллион сом суралган. Башында ошол мера по обеспечению иска деп коет, ошол алдын ала ошол соттук процесс баштала электе эле арест койгонго Вечерний Бишкек жалпы акционердик коому дагы аракет кылган, бирок сот аны канааттандырган эмес. Эгерде канааттандырып койсо, балким баягы банкроттукка дагы алып келип коюшу мүмкүн эле, же болбосо өтө бир оор мындай Кризис келип сумманы коюп койсо турушу. дагы мындай немеге алып келмек. Эми 600 000 боюнча дагы азыр ошол иш алып барылып жатат. Эми Нурбек мырза, бүгүнкү талкуубузду жыйынтыктап келгенде акыркы суроом болсун. Кыскача айтканда жыйынтыктап, ушул өлкөдөгү ЖМКларга карата козголгон кылмыш иштери, мына кысымга алуу аракеттери, блогер активисттерге карата козголгон иштердин баары сөз эркиндигине болгон кысым, сөз эркиндигин чектөө аракети деп сыпаттасак болобу? Сөз эркиндиги коркунучта десек болобу? Сөз эркиндиги мындай азыр мындай бар жок жактан карап келгенде мындай оор акыбалда болушу мүмкүн. Бул сиз эле айткан мындай маселе эмес. Мисалы ошол эле массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзам долбоору боюнча же болбосо ошол эле ачык анык эмес жалган маалымат боюнча мыйзамдын иштеши боюнча анан ушул мындай неме кылганда эми сөз эркиндигине мындай башкача көз караштар мындай башталып каралып атат. Эми бул мындай өтө бир буга дагы өтө этияттык мамиле кылып кыргыз эли дайым мындай эркин сүйлөгөн, эркиндикти сүйгөн мындай макал лакаптарында дагы ушул баш кесмей бар, тил кесмей жок деген мындай немелери ушул көрсөтүлүп келген. Анан эми ушул конструктивдүү критика менен ушул каралоону айырмалап билишибиз керек. Анан эми каралоо болгондо дагы мындай зомбулукка чакыруу менен каралоо болуп атабы, же болбосо жөн эле мындай каралоо болуп атабы, анан мындай кылмыш жоопкерчилигине ушул такыр баягы болбой, башка вариант болбой, анан бул өтө бир коркунуч келтирип коомго коркунучу келтиргенде гана жоопкерчиликке тартылыш керек да. Анан эгерде мындай жөн эле каралоо болсо, бирок ушул катуу тийген болсо, анда жарандык соттук процесстер болуш керек да. Андай эле болду. Анан бул дагы бул маселелерде дагы мындай аша чаап кетпегенди каалайт элем.
Рахмат, Нурбек Мырза, бүгүнкү маңыздуу жана маанилүү маегиңизге, ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, бүгүн ушу маегибиз блогер 7 жылга кесилеби, Рыс Жекшиналиевдин ишинин чоо жайы деген теманын алкагында болду. Деги эле сөз эркиндиги тууралуу, деги эле ошол юридикалык жоопкерчилик тууралуу сөз кылдык. Биздин эфирибиздин коногу юрист, Рыс Жекшиналиевдин адвокаты болгон Нурбек Сыдыков мырза болду. Нурбек мырза, убактыңызды бөлүп эфирибизге келип бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек, Арча Медиа күнүнүн актуалдуу темалары менен эфирге чыга бермекчи. Бизден алыстабаңыздар. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Рахмат.